Бир башкача, бир сонун алтын эжекебиз бар экен. Бул Батма Абдуллаева деген эжекебиз экен. Бир кол чаап коюңуздарчы. Ушул эжекебиз азыр мынакей поэзия бөлүмүнүн астында сонун тилегин айтат, каалоосун айтат. Анан кийин буюрса поэзия бөлүмүнө беребиз. Поэзия бөлүмүнө кимдер чыгат? Даярданып туруңуздар. Минера Шамурзаева эжекебиз, Жиндегүл Исакова, Айназик Мусакунова, Жазымбек Капсаламов агаларыбыз, даяр туруңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу татынакай асыл адамдар! Конок болуп келип калдым дүкөн чакырганы менен. Өткөндө баягы библиотекада бир чоң, бир сонун мероприятие өткөн, китептерин тапшырып, анда дагы белектерин тапшырып, Бурулдун ошол коллективинин көпчүлүгүн ошол жерден да көрүп, ашык болуп калып, Букенге мен айттым эле: «Букен, бир жакшы чара болсо, андай эмесмин, мен конок болуп калсам», — десем, бүгүн конокко чакырылып калдым. Ошондуктан баягыдан бери ойлоп отуруп, эми жакшы сөздөрдүн баарына мен кошулам. Мына Букенге деп азыр эле бир куплет ырдагым келди, анан колдон келгенче ырдап берейин. Татына айым, кандайсың? Жаркырап аткан таңдайсың. Баятан бери байкасам, таланттуу залкар жандайсың. Кашыңда турган эжеңе бир жылуу сөз айтар жандайсың, деп сөзүнө кошулуп, балким, мүчө болуп калышым мүмкүн. Анча мынча чымындар бар. Мына Максат мырза, Сабыр мырза жана дагы кетип калды бир топ кишилер. Аралашып, Арматылык Мамырова Райгүлдүн коом «Ыр келди» деген коомунда жүрдүк. Анда да ушундай жакшы чараларга аралашып жүрдүк, улуу кичи болуп сыйлашып жүрдүк дегендей, бир сонун мезгил болгон. Анан мен мына эки таланттуу адамдарга ашыкмын негизи. Мына 2 жумадан бери жанагы эмеңер, группаңарга кошуп коюп турсуңар. Бүт жакшы адамдардын аты менен сүйүнүп калыптыр. Баягыдан бери өңдөрүн көрүп сүйүнүп атам. Анан эми кичине ойго келген бир ыр бар, жана казакча ырдабадыбы бир кызыбыз, ошого коштоп коеюн деп, казактын ырын кыргызчалап анча мынча сөздөрүн оңдоп койдум өзүмө тууралап. «Агайын» деген ыр, кабыл алып коесуңар. Биздин Бишкек, биздин Бишкек, ауылдын бир четинде, ай, биз отурмуз бул тойдун төр четинде, ай, агайын. Мындай баалуу өлөңдү кайра айтамын, ай, көпчүлүктүн көңүлүн көтөрөйүн, ай, агайын. Ебелек деген шөп экен, түп тамыры көп экен. Бирге жүрмек болсоң да, бирге турмак жок экен ау. Мен айтайын өлөңдүн кайрымасын, ай, башка өлөңдү билбеймин казакча буйрумасын.